23 январда кыргыз өлкөсүнө UFC уюмунун жылдызы, белгилүү мушкер Хабиб Нурмагомедов учуп келди. Мушкерди кыргыз спортчулары жана уруш өнөрүнүн күйөрмандары салтанат менен тосуп алышты. Манас эл аралык аэропортунан Бишкек шаарына чейин чет элдик конокту Lexus үлгүсүндөгү 15 жол тандабас коштоп келген. Ал эми кечээ 24 январда UFC жылдызы Нурмагомедов Бишкекте күйөрмандары менен жолугушту. Жолугушуу соода борборлорунун биринде өтүп, ага 1000 ашуун адам күбө болду. Күндүн суугуна карабастан мушкер менен жолугууга келген адамдардын көбү имараттын ичине батпай калышты. Жолугушуу учурунда мушкер күйөрмандардын жана журналисттердин суроолоруна жооп берди. Көпчүлүк суроолор анын спорттук карьерасына байланыштуу болуп, мушкер келечекке болгон пландары жана башынан өткөргөн ар кандай кыйынчылыктар тууралуу айтып өттү. Даже если просто взять последние 3 года, с 2014 года мы сделали 5 больших операций. И из них 2,5 года я не выступал. Көрүүчүлөрдүн бири мушкерге ал профессионалдуу укалоочу экенин айтып, аны өзү менен кошо Америкага алып кетүүсүн суранды. Анда Нурмагомедов виза маселесин чече албастыгын билдирип, күйөрманын Дагестанга барып келүүсүн уюштуруп берем деп убада берди. Хабиб, ты можешь меня взять с собой в Америку в качестве своего пассажира? Да, я тебе могу организовать путёвку в Дагестан. Мындан сырткары мушкерге күйөрмандары көптөгөн белектерди тартуулашкан. Коомчулукта чоң жаңылыкты жараткан Нурмагомедовдун Бишкекке келиши интернет колдонуучулардын арасында ар кандай пикирлерди жаратып, кызуу талкууга алынды. Айрым интернет колдонуучулар чет элдик спорт жылдызына ушундай деңгээлде сый көрсөтүп, колдогондун ордуна жергиликтүү спортчуларды колдоп, аларга көмөк көргөзгөн туура болмок деген ойлорун билдиришкен. Вот вопрос, почему мы своих олимпийцев так не встречаем, те, которые реально выступают за Кыргызстан, а? За наш флаг, да, за нашу республику. А здесь прилетел человек, да, откуда он, с Дагестана? Нет, с России же, это Россия же. Ал эми көпчүлүк интернет колдонуучулар Хабиб Нурмагомедов эл аралык деңгээлдеги спорт жылдызы экенин баса белгилешип, анын кыргыз өлкөсүнө келгени бул өлкөнүн атын чет жерге гана чыгарбастан туризмдин өнүгүшүнө өз салымын кошорун билдиришкен.